Кач. Жайхун урук. Секин алып кирип эле, аса байлач. Нокен параканды айылы, туугандар. Азыр бул жерде бул жарап аткан ат да. Канча жылдан бери жарап атат? Бул тайлыгынан бери бар да. Тайлыгынан бери сенде. Жок, өкүл атамда бар. Өкүл атамдын акасынан алгам. Канча жылдан бери өзү чабылат негизи? Шу былтырдан бери чалган. А, жашатпы? Ооба, жазга 3 асыйды ака. 3 асый. Багууну багыпсың. 2020 дейби? Ооба, 2020. Мына. Азыр семиз экен. Бул курукта турдубу же айгырда жүрдүбү? Айгырда жүрдү, ака. Айгыр койдум бакчы. Качан кармап, канча бактың? Бир айдан өттү да. Анда эми жашат, тез семирет да бар. Бир ай. А, жакшы. Бул кайсы жайкунга барат? Кимден алдың? Мындай жетелеп монерге чыгайлы, а? Же мынергеби бастырып көрсөтөйлү эми. Бул бутун. Алганга карат. Билесизби? Кайсы? Акыл ака алган го, алги жайкундардын атасы бар го. Өш аттын балдары бу. Өкүл ата саткан мунун атасына Бегал ака алган көк ат 320 миңге экен алган болчу керек. Өш аттын баласы. Өкүл ата Улук аканын биесинин баласы. Бүгүн ушинтип жайкун уруктан чыгып атат. Тамай улагы зор деп атат. Былтыр мындай круглый год деп коет го жанагындай. Жайкул эми жайда немеде жүрдү? Үйүндө жүргөн болсо. Кышы менен чабылды да ошондо, а? Ооба. Опа. Өтө этият бол. Мунучу алып кел, алып келип эле. Байла, качырып жүрүп анан кийин мен дагы күнөөлүү болуп калбайын. Бул кетсе азыр болду, брак болот. Жаныбар сериси дагы зор экен, бийик. Качам десе сени жөн эле сүйдөп кетет экен да бул. Мына жайкун урук. Секин алып кирип эле, аса байлач. Эми буну баары мине албайбыз. Буту колу таза экен. Эми таза жылкы ойнойт, туугандар. Азыр ээсинен дагы сурайбыз. Бою канча чыгат? Боюну тартпадым, ака. Анда турушу дей берели, э? Ооба. 1.55 плюс дейли. Сери бийик экен. Бел кайкыраак букам, э? А? Ооба. Энеси калгач, ака. А, ошондой деген, а? Ооба. Тору бие чоң. Энеси чоң. Энеси чоң бе? Аттын негизи формасы, казыктары баары жакшы экен. Мындай буту колунда дефект, травма, буба Жок, кандай. андай жок, а? Тазабы? Таптаза. Таптаза. Кудай буйруса, ошол жайкунга барышы бардык далил жетиштүү. Ооба. Улакка тизгин мененби? Ооба. Тизгин менен барат. Тизгин менен барат. Улак ачтыбы? Улагы былтыр о Ак батада Жумалы Алмаз акелер менен. Ортодо жүрдү. Ошолордон салып сурасам болот. Мына. Өчүрүп тур телефонуң, а? Мындай кылайлы. 100%, ака. Ебисине жок, аяк таза. Эми мен азыр сенден маалымат ала бергеним менен ала турган адам баары бир дагы тактап сурайт деген. Мындай кылайлы. Баасын канча болсо бересиң? Баасы, ака, 350 миң, кам бар. 350 миң. Кем бар? Кем бар. Мына, туугандар. Телефон номерди айтчы. 556 миң. 556 45 45 40 95. 40 95. Эгер ушул ат кимге туура келген болсо, эми келгениңер жакшы, туугандар. Келип көрүп, минип көрүп. Буну качан минип баштайсың? Эми дагы бир жума турсун. Бир жумадан кийин. Азыр асып атасың. Ооба. Азыр. Эми азыр келген адам деле минип көрө албайт экен да буну, а? Ооба, мен жерде кичине минсе болсо керек. Анан өзү негизи мингенге зорбу? Мындай басыктары, буроолору. Ооба, жакшы баары. Кыскасы, улагы мына тизгинде деп атат, туугандар. Эми Жайхун десе, бул Өзбекстанга барып, анан кийин Жайхун болгон. Эми бунун дагы түбү күчтүү. Өтө жакшы аттар. Мына кээде мындан 1-2 жыл мурун Нүкү досум дагы бир Жайхун чабып калды. Андан кийин Азамат чабып калды. Ал дагы өтө күчтүү. Ал дагы Жайхундун немелери. Мына эми маалыматты алып бердик, туугандар. Калганы өзүңүздөрдөн. Кимге туура келсе келип, бул жер Нокен Параканды айылы. Анан биздин Туран акабыз тамашалашып, "Баракелди" деп коет. Баракелди айылы деп. Кыскасы, ушундай. Каналыбызга жазылып, лайктан басып, биздин каналды колдоо иретинде жакшы сөздөрдөн жазып кетиңиздер. Ар бир жигитке ушундай күчтүү аргымактар насип кылсын. Сен да соодаңа береке болсун, а? Мына. Азыр канча бээде жүрүп келди? 14 бие. 14 бээде. Күчтүү экен анда.